Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Туугандар, кезектеги отоплениябыз, иншалла, аяктады. Сонун болуп орноту бар жок, иншалла, ысып бүттү. Үйдүн ээсинен бир катар комментарий берип коюң десем, жок, бере албайм. Иншалла, ушул видеонун комментариясына өзүм сонун кылып жазып коем деп убадалар менен мына болду. Кайлар кайнады, суулар ысыды, үстү асты бирдей 60 градуста турат, насос иштеп атат. Бирок самотекко тапшырып бердик үйдү. Бир катар обзор кылып көргөзөбүз, кеткен материалдарды айтабыз. Иншалла, баалаш силерден, мээнет кылыш бизден. Алты ребродон турган теплонун эң оор, эң жакшы ходовой батарейкаларынан, анан краниктер, экструс краниктер коюлган. Бул үйүбүздүн квадраты 130 квадрат, 130 квадрат. Анан котелдун 15 квадратты чыгарып ийдик, мындай айтканда. Ошондо 145 квадрат үйдү отоплениясы, иншалла, сонун болуп бүттү. Бул жакта зал бар. Залга эки 12лик батарейканы койгонбуз, 11дик. Мынантип сонун кылып тартып бергенбиз, экран кылып. Андан кийин буякта душ бар, санузел десек деле боло берет. Санузелге киргенде оңго 10 батарейканы орноттук. Иншалла, бул деле уже ысытып аткан, күчү жетип атканы билинип эле турат. Бул жакта холл. Холл аябагандай чоң, 67 квадрат чыкты. Мына, көрсөңөр болот, ушактан тартып мына чейин полный 45 батарейка койдук. 45 батарейкадан сырткары котел бар, 10дон эки батарейка койгонбуз. Азыр мына, иншалла, самотекко тегеренип атат. Расширительди бияктан чыгарып койдук. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, описаниядагы номерлерге кайрылсаңар, очередь менен кезекке туруп, иншалла, сонун кылып тапшырып беребиз иштериңерди.